Кыргыз маданиятын дүйнөгө таанытып жаткан кызыл туулук уста Алыбек. Боз үйүбүз $25.000 чейин сатылат. Асанкулов Алыбек Ысык Көл облусунун Тоң районундагы Кызыл Туу айылынын тургуну. Ал бала кезинен бери ата-бабасынан калган боз үй жасоо өнөрүн үйрөнүп, аны замандаштарына жана кийинки муунга өткөрүп берүү миссиясын аркалап келет. 1990-жылдардын башында союз таркагандан кийин айылдагы жаштар жумушсуз калган учурда Алыбек мырзанын атасы жаштарды боз үй жасоого тартып, Армениядагы зилзаладан жабыркагандарга 50 боз үй жөнөтүүнү демилгелеген. Бул окуя Кызыл Туу айылынын боз үйчүлөр айылы деп аталышына да негиз болгон. Алыбек мырза 1995-жылдан тартып жыгач иштетүүнү үйрөнсө, 2004-жылдан бери боз үйдүн толук жасалгасы менен алектенип келет. Ал эми ички жасалгаларын жубайы, кыз келиндери жасайт. Көп буйртма болгон учурда айылдаштары да жардамга келишет. Анын командасы көчмөндөр оюндарынын алкагында 8 мүнөт 30 секундта боз үй тигип, рекордду жаңылаган. Алымбек мырзанын боз үйлөрү Кыргызстандын гана эмес, Орусия, Катар, Испания сыяктуу чет өлкөлөрдө да тигилген. Ал өз өнөрүн туристтерге да үйрөтүп, чет элдик шакирттерди тарбиялаган. Мисалы, бир француз жигит 3 ай бою анын жанында жүрүп, боз үй жасоону үйрөнүп кеткен. Бүгүнкү күндө Алыбек мырза ата-бабалардын мурасын даңазалап, Кыргыздын улуттук маданиятын дүйнөгө жайылтууда өзүнүн талыкпаган эмгеги жана чеберчилиги менен үлгү болууда. Асанкулов Алыбек менен толук маекти Лимон Медиа порталынан окуй аласыздар.